Ассалому алейкум, Инстаграм көрүүчүлөр, достор, ат издегендерге, достор, бүгүн сатууга бир жакшы кара түстөгү 5 кашка ат чыгат, достор. Жашы дагы аябай сонун, жашы 4 жашта экен, узун кашка, төрт бутак, достор. Азыр аттын маалыматын берсек, акырын азыр видеонун жүрүшүндө маалыматын беребиз. Бааларын, бойлорун, бар жогун сурап. Жашы 4 жаш деп айттык, достор. Улагына келсек, улагы жаңы үйрөнчүк экен. Жаңы үйрөнчүк, кичине эми үйрөтүп атабыз. Улакка Кулакка. жаңы үйрөнүптүр да, ушул кышта үйрөндүбү? Быйыл бир жолу салдык. Жакшы. Дарбызы кызыл чыгыптыр да, буюрса, кириши чыгышы жакшы болду. Жакшы жооп алды. Азыр ат арык экен, э? Көктө жүргөнчө кичине арык болду. Көп. Повороттору жайында экен. Бою канча бар, боюну? 1,65 жооп. 1,65ке жооп бою, э? Ден соолугу, ичип жештери баардыгы жакшы, э? Жакшы. Жакшы. Мына, достор, маалыматы Таврозун өзөттү. кыска нуска айтып өттүк. Бою 1,65 сантиметр экен. Мына, улакка дагы жаңы үйрөнчүк экен, кирип чыгыштары жакшы дейт. Буюрса дагы такшалтып жакшы үйрөтүш керек дейт. Атты азырынча багууга киргизбептир, достор. Ат арыгыраак экен. Бою ушу турушунда 1,65 чыгат экен. Повороттору, тарбиялары өтө сонун экен. Азыр талаада жүрөт экен, арык экен ат, достор. Маратке, аттын өзү негизи породасы ушулар кандай, ушуларын да айтып коюңчу. Породасы уже Польшаны, Польша. Россия менен Польша аргын. Ошондо аргын жылкы болуп калат экен да. Колдо жүргөн бул. Маалымат, достор, уктуңар. Породасы боюнча аргын жылкы экен. Польша менен Россиянын аргын экен. Маратке, баасын да айтып коюңчу. Баазы 3000 доллар. 3000 доллар, э? Жолун өткөрөбүз. 3000 доллар, достор, кем бар экен. Доставкалар болот, э, коңшу өлкөлөргө. Кыргызстан ичи бар, э, доставка. Кыргызстан. Жаныбар өтө жоош экен, э? Жоош. Азыр жакындан, достор, буттарына бир көрсөтүп коеюн. 07 деген таброзу бар экен, достор. Эки алдыңкы таказы бар экен, туякта өсүп кетиптир. Буттарын дагы көрүп койгула. Аттын кабак баштарын да көрүп койгула, достор. Номерлерди астына жазып калтырабыз, достор, кимге туура келсе, номерлерге байланышка чыга бересиңер, доставкалар болот деди, буюрса. Аттын сору жагын да бир көрүп койгула, достор. Аттын болгону арык экен. Менен эсеп.